Билал жакындары жана ага цехти ачууга көмөктөшкөн инсандар менен чакан ишканасынын ачылышын өткөрдү. Ал ишти жаңыдан баштап жаткандыктан, азырынча үйүнүн арт жагынан эле бир бөлмөнү бөлүп, кир жуучу самын өндүрө баштады. Бул основной майдан даярдалат. Бул үйдүн майы жана пахта майдан болот да бугачы. Буга анан биз химический заттардан щелочь деген нерсе бар, ошону кошобуз, ошо дозосу мененчи өзүнүн. Аны кошуп, буларды кыздырып даярдайбыз. Биз ошол бир 2 саат, 3 саат тегерегинде аралаштырабыз да. Аралаштыргандан кийин ал ошол мындай учурга келет да, ушундай болот. Мындай болгондон кийин аны биз коюп коебуз, дагы кичине катат. Каткандан кийин аны биз мына шнек пресске салып, самын чыгарабыз да биягыначы. Ишкер жогоруда айтылган сырьёлорду базардан эле сатып алат. Алардын баарын аралаштырган соң, самынды түймөктөөчү аппаратка салат. Андан кийин өз колу менен жасаган кесүүчү жабдыкта аларды бирдей көлөмдө бөлүп чыгат. Азыр печать басканга болбойт, ал кичине жумшак да, жаңы чыкканда жумшак болот. Бир 2 сааттан кийин мына жыйык катып калат. Катып калгандан кийин печать басабыз. Азыр печать басса, мына жарылып кетет да. Азырчы пробага көрсөтүп берейин. Мынуну мына менен печать басабыз да, мынтип коюп туруп печать басабыз. Азыр мына кичине катыш керек да. Каткандан кийин басса, мына тегиз чыгат. Азыр басса, мына жарылып кетет да кичинечи. Ошондо ар бир чыккан самынды басып чыгасыңар? Ооба, ар бир чыккан самынды басып чыгабыз. Мына азыр жакшы чыкпай калды, көрдүңүзбү? Кир самын чыгаруучу цехтин негизги жабдыгын ЮСАИД уюму алып берген. Ал эми калгандарын Билал өз колу менен жасап чыккан. Ишкердин айтуусунда, чакан цехти ишке түшүрүү үчүн 5000 доллардай каражат саптаган. Ниванын коробкасын койдук. Биз редуктор алайлык десек, редуктор кымбат экен, ошондуктан ушул коробка менен эле коелук деп, мына жерге мотор даярдап койгонбуз. Моторду коебуз, мына шкип менен ремень аркылуу мына жерге улайбыз. Мына жерге улангандан кийин мына жерден мына уланат. Мынаны да даярдап койгонбуз. Мына үчтөлүк менен мына уланат, мынтип улайбыз. Мынагу мына болтяки менен катырабыз, анан мыяка коебуз да. Мынанычы мыяка коюп, анан мына жерге катырабыз. Мынтип катыргандан кийин бул оборотду азайтырат, мотордун оборотун 30 эсе азайтат да. Мыначы 30 эсе азайтат. Мына менен болду, аралашат, мына айланат, мына жерден айлантырат, мына мешалка ичи айлана берет. Мына сырьё даяр болгондон кийин мына жерде ачыла турган немеси бар, мына төгө турган даяр сырьёну мына жерден мынтип просто ачылат да мыначы. Цехтен күнүнө 1200 даана самын чыгарса болот. Бирок айрым жабдыктар толук бүтпөгөндүктөн, азырынча андай мүмкүнчүлүк жок. Учурда чакан ишканада эки адам жумуш менен камсыз болгон. Билалдын атасы уулунун аракетин жогору баалайт. Анткени Тоолуу Арстанбапта туристтик сезондо гана жумуш болот. Ал эми Билал ачкан цех келечекте ондогон адамдарды туруктуу жумуш менен камсыздайт деген ишеним бар. Россияга барып, тияк бияка барып иштегенден көрө, өзүбүздүн мамлекетибизде, Кыргызстанда бир жумушту жүргүзүп, бир өнүгүү, Кыргызстан өнүгүүсүнө бир өзүнүн бир хиссасын кошкон болсо, жакшы болот деп мен дагы колдодум аны. Макул, уулум, дедим. Анан кийин бул өзү изилденди. Анан кийин изилдеп, буяка буяка балдар менен сүйлөштү, интернеттен издеди, анан ошондой профессионал немелер менен сүйлөшүп көрдү, анан үйрөнүп, самынды чыгара баштады өзү. Жаш ишкер алдыда атайын имаратка цехти көчүрүп, төрт адамды туруктуу иш менен камсыздоону көздөп турат. Мындан сырткары жыт берүүчү атыр самындарды да чыгарууга аракеттенүүдө. Анын белгилөөсүндө, Жалал Абад облусунда алгачкылардан болуп кир жуучу каражат өндүрүүдө. Кабылбек Көчкөнбай уулу, Тынчбек Доолдаев, Жалал Абад облусу.